Саламатсыздарбы, урматтуу достор, жакшы көрүп атканыңыздар 94 Йото дөңгөлөктөрү, көрсөткүчтөрү бар. Дөңгөлөк жаңы алмаштырган, Армавир компаниясынын дөңгөлөгү. Артын басабы дегендер, артын басат. Мына цилиндрлик, артындагы баардык функция көп, толук эмеси. 你拍给谁那个？啊？你拍给谁呢？我没拍，我录个视频。啊。我说我也不。这车好的，这个提前放。 Жылы 2022-жылдыкы, мына 2022-жыл 10-айдыкы, только 2023кө таандуу трактор. Бул дагы электронный аппарат. Алдында көрсөткүчтөр толук, дөңгөлөк жаңы алмаштырылган, чоң мост. 2022 10-айдыкы, 2023кө таандуу трактор, 2023 деген. Эгер ушул кимге ким керек болсо, байланышып калгыла. Салам, урматтуу достор, жактырыңыздар. Көрүп атканыңыздар, 2019-жылдын 704, чоң мост чыккан, без турбина, чоң мост чыккан, электронный аппарат. Абалы жакшы, жылы жаңы, аз иштеген трактор. Эгер кимге ким керек болсо, байланышсаңыздар болот. Дөңгөлөктөрүн жаңы Армавир компаниясынын дөңгөлөгүн алмаштырып беребиз. Алдында бул кузов таштарын толук койдуруп беребиз, аркасына койдуруп беребиз. Дөңгөлөктөрү мына мындай Армавир компаниясынын дөңгөлөгү келет. Мына эгер ушул 704 кимге ким керек болсо, байланышып калгыла. Заводдон чыккан, жылы 2019-дуку. Азыр көрсөтөм. Мына 2019-жылдыкы трактордун абеси жакшы. Кыргызстанга жетиши без растаможка 13 500 доллар. Саламатсыздар, достор, жакшылыктар. Көрүп атканыңыздар, 2023-жылдын 94 евро кабина трактор, чоң мост. Көрүп атканыңыздардай, алдында погрузочный бөшөгү бар, дагы печти кошуп оң кылып беребиз. Дөңгөлөктөрүн жаңы Армавир компаниясынын дөңгөлөгүн алмаштырып берем. Алды, артын көрсөткүчтөрүн толук кылып. Артын карасаңыздар, мына фреза чатыган, ток чатыган, баардыгы толук. Артын баса турган түрү, цилиндрлик. Чыгасы евро кабина, таша турган түрү. Окей. Эгер ушул кимге ким керек болсо, байланышыңыздар. 2023-жылдыкы. Саламатсыздарбы, урматтуу достор, жактырыңыздар. Көрүп атканыңыздар, 2022-жылдын 1004 Йото. Эгер ушу кимге ким керек болсо, байланышыңыздар. Трактордо турбина бар. Көрүп атканыңыздардай. Кабина, евро кабина, ичинде консерв печка толук иштейт. Баардыгы трактордун ичи таза. Алетте. Дөңгөлөк жаңы Армавир компаниясынын дөңгөлөгүн алмаштырып берем. Жаңы дөңгөлөк койдуруп. Артында фреза чатыган, баардыгы толук иштейт. Мына. Эгер ушу кимге ким керек болсо, байланышыңыздар. Трактор, электронный аппарат. Ассаламу алейкум, урматтуу достор, туугандар, жактырыңыздар. Жакындан бери ушу байкелерден суроо талаптары боюнча 371 Хово 20 куб болсун, кичиктери болсун дегениңер, мына кичиктери мына бул. Мына кичиктери бар. Чоңураактары дегениңер, мына чоңураактары Ховонун. Бу арты жуп 4-8, алды 1-2, эки катар, эки мост. Жалпы 12 чарык, 12 дөңгөлөк. Булар болсо арты эки катар, кош мост, жуп дөңгөлөк, арты 8, алды 2, жалпы 10 дөңгөлөк чыгат. Ховолор. Моторлору таза болсун дегендер, мынакей моторлорун карасаңар. Мына. Хово 371. Мына чыккан. Мына мотор алеттери. Ушундай. Хово деген байкелер, мына Хово базарына келдик дагы. Кимге ким керек болсо, байланышыңыздар. Накбайдан ушундай видеозвонок менен көрсөтүп салып беребиз. Ассаламу алейкум, урматтуу туугандар, достор, жактырыңыздар. Шахман F 3000, Хово 371, мына бул. Алдындагы темирлери омоктуу. 371. Мынакей, мына бул арты эки дөңгөлөк, жуптан 8, алды 1-2. Мына. Мынага чоңдору 12 дөңгөлөктүүлөрү, 30 куб, 40 кубтуктары. Анан кийин көмүр кенге, ташка, кум ташыганга иштетем дегениңер болсоңор, мына иштесеңер болот. Мынакей, карасаңыздар, дөңгөлөктөрү жоон, музда да тайгаланбайт. Мынакей, батыр, таза, жакшысы. Эгер кимге ушундай керек болсо, байланышкыла, достор. Нак майдан заводдобуз, азыр заводдон салып беребиз. Ушундай. Урматтуу туугандар, достор, жактыңыздар. Көрүп калдым, шахман 3000 X 3000 деген алам дегендер, мына. Фотон, Ауман, Шахман, Страк, баардыгы бар, любой базардабыз. Базарга келдик. Кимдерге керек, ушундай байлансаңыздар болот. Любой модельдери бар. Стракта. Азыр базардамын, ошо страк алып алам дегендер, мен личкама чалып жазсаңар болот, азыр базардамын.